Саламатсыздарбы, урматтуу Patent KG тиркемесинин колдонуучулары! Бул видеодо биз Python KG тиркемесиндеги тексттик редактордо, башкача айтканда, Python кодун жазып, анын жыйынтыгын көрүүгө мүмкүн болгон тексттик редактордун иштөөсүн көрсөтүп беребиз. Алгач биз бул жерге өзүбүздүн Python кодубузду жазып алабыз. Мисалы үчүн, print 123 деп жаза турган болсом, мунун жообун көрүш үчүн мен ушул саптын, ушул код жазылып турган беттин сол жагын, оң жак, эң оң жаккы бурчун басам да, басканда мынтип жыйынтык чыгарат. Эгерде мен бир канча катардан турган код жаза турган болсом, эки өзгөрмө түзүп, эми экөөнүн суммасын экранга чыгара турган болсом, бул биздин жазган кодубуз үч саптан турат да. Ошол үч саптан турган учурда биз ошол үчүнчү саптын тушуну, оң жаккы ылдыйкы жагын басканыбызда, жыйынтыкты чыгарып берет. Ушул сыяктуу бир канча саптан турган код жазсаңыз, эң астыңкы саптын тушунда оң жагын басасыз, ошондо сизге жыйынтыкты көрсөтүп берет.